Эми биз атайын тандадык Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата ушул улуттук китепкананы, Алыкул Осмонов атындагы китепкана. Эмнеге? Анткени бул жерде атайын зал бар да, Айтматовго байланышкан. Мындай залы дагы, окуй турган залы дагы, анан өткөрө турчу жери дагы ошол Айтматовго байланыштуу болгондуктан, биз ушул жерди тандадык. Жалпы жааматына мен ыраазычылык билдирем ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берген. Экинчи, бул тасма эмне деген тасма? Бул ар бир кичинекей көрүүчүнүн же болбосо кичинекей окурмандын Айтматовдун чыгармасын окугандан кийинки пайда болгон ойлорун улантуусу да. Башкача айтканда, мунун зор философиясынын, Айтматовдун терең философиясынын, мындайча айтканда, уланышы, уландысы да. Адам эмне деп ойлойт? Ошол, мисалы, Жамиланы окуп, Жамила киносун көргөн киши эмнени ойлонуп калат аягында? И ушул туура болду, ушул туура эмес болду, ушул кыйынчылык болуптур, ушундай болсо болмок деген оюн биз жыйынтыктап туруп, мындай болгондо дагы ошол Жамиля, Ак кеме, бетме бет тасмаларындагы актерлордун өзүн ойнотуп туруп 60 жылдан кийин тартканыбыз да. Ошондуктан буну эми көрүүчүлөргө тартуулайлы дедик. Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата ошол бир белегибиз болсун, жөн эле мындай Айтматов деп кыйкыра бербей, биздин бир белегибиз болсун деп, ошондой атайын уюштурдук да.